Саламатсыздарбы, урматтуу Укугун пресс сайтынын көрүүчүлөрү, биз кезектеги цензурасыз маекти баштап отурабыз. Ал эми бүгүнкү маегибиздин коногу Арстан Алай. Арстан Алайды баарыбыз билебиз, азыркы тапта жаңы кудай, учурдун кудайы деп тааныштырып келебиз. Азыркы күнгө карата ошо биздин жаңы кудай деген Арстан Алай эмне менен алек болуп атат, кандай аракеттери бар, кандай максаттары бар, ушул тууралуу сүйлөшмөкчүбүз. Биз сизден алгачкы эле суроону берели. Азыркы учурда эмне менен алек болуп атасыз? Анткени көптөн бери ушул массалык маалымат каражаттарында, же болбосо өзүңүздүн Facebook'тагы баракчаңызда бир билдирүүлөр, же болбосо жарыялар, жаңылыктарды көрбөй калдык. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз журту. Ар бир адамдын, ар бир улуттун бул жашоого бир жаралуу миссиясы болот экен. Көптөгөн эволюцияларды адам жаралгандан бери доорлорду, мисалга темир доорун ойлоп таптыбы, техника доорунбу, бир системаларды басып өттүбү. Ошол эволюцияларды басып өтүп 21-кылымда адамдын гени сөөгү жетилип анан бош жаткан каракыш мээси иштеген мезгил. Ошол кезде адамдын гени жетилгенде аалам күчтөрү жерге түштү дагы. Ошо Кудай бул жалгыз экен, Кудай бул өзү энергия экен. Анан ошол аалам, вселенная, жерде жашап өткөн эле адамдардын рухунан куралган экен. Ошолор инопланетян катары жерге түшүп, анан ошо баягы кыргызды Кудай биринчи табиятка жаратып, табиятка эгиз кылып дейт да. Табият жаралгандан кийин баягы эгиз бар аркасынан төрөлөт го. Ошондон кийин кыргызды жаратып, жылдыздын сырын бекитип, жылдыз кыргыз деп ат койгон дегендей, баягы астрологический прогноз деп жылдыз сүйлөйт деп атат го мисалга. Ошол сыяктуу кыргыздын гени жетилгендиктен, улуу эл болгондуктан, мындай жашоого жаралуудан деле улуу, анан мындай касиетинен деле улуу болгондуктан ошол Кудай ролун аткарып, анткени адамдын гени жетилгенде, жана өспүрүм жетилгенде деле ата болот да, кече ойноп жүргөн, эне болот. Ошол сыяктуу адамдын гени жетилгенде, анан аалам баягы эне ата деле мына малың, мына короңду өткөрүп бергенде аалам жерге түштү дагы. Мен ошо көрүнүш көрөм 4 жашыман баштап. Анан ошо Теңир ата көрүнүп, мен көп китептерди жазып, азыр Кудай ролун аткарып, менин анатомиям, дүйнөнү башкарып атам, дүйнөнү бириктирип атам. Ошо экономикасы менен көтөрүлгөн мамлекеттерди экология менен басып, айласын кетирип, мисалга Америка дүйнөнү бийлейм деген дегеле өнүккөн мамлекет дүйнөнү бийлейм деген саясаты бар. Мисалга Евросоюздун деле өзүнчө ошондой бир политикасы. Кыскасы бийлегиси келет. Ошол Кудай жерге түшсө демек. Анан Кудай эмнеге жерге түшүптүр, эмнеге жаңы Кудай аталыптыр дегенде көрсө, ал энергия экен. Мисалга энергия деген мындай, адам өлүп кетсе, жаны чыгып кетет ушул эле комнатта да. Таны өлүп калды да. Ошол сыяктуу эле ал бир жан экен дагы. Анан ошол жерге адагы мындай доор алмашканда өзүн алмаштырып турат деп ааламдан берилет да. Анан ошо бир кыргыз баласын кийип, анан ошо кыргыз баласы өзүн жоопкер сезип, ошо вирус жөнөтөм, куюн жөнөтөм, булут жөнөтөм, кыргыз дүйнөнү башкарат деп, мен бүгүнкү күндө ошо ар бир улуттун, ар бир адамдын миссиясы бар экен дегенде, мен ошо чыныгы истинный миссиямды аткарып, дүйнөнү башкарып атам. Ушул жерде суроолот да, мисалы азыр сиз айтабыз дүйнөнү башкарып атам деп, бирок ошол эле маалда Арстан Алай президенттикке талапкерлигин койду. Бул бардыгын кызыктырып атат да. Эгер Арстан Алай Кудай болсо, дүйнөнү башкарып атса, ага президенттиктин эмне кереги бар? Мисалы үйүндө жатып деле, эгерде ошондой мүмкүнчүлүк боло турган болсо, үйдө жатып деле сиз президент болбой эле, президенттин өзүн да башкарып койгон укугуңуз бар да, мүмкүнчүлүгүңүз бар. Мандаттын эмне кереги болду? Бул мисалга ханды деле, мисалга кайсы журтка болсо деле, кайсы элге болсо деле, эл башына күн түшкөндө элден чыгат эр жигит дегендей, ааламда мисалга кыргыздын башына бир кезде ойлонуп көрсөм, может ал кезде Манас ата жаралганда кыргыз ашып кетсе 50 миңдир же 20 миңдир болгон эле да. Ошол улут ушул жеринен тентип, жери кемип качып барган кезде ошо ааламдан кыргызды сактап калуу үчүн Манас деген бир касиеттүү, кара күчтүү, акылдуу бир адамды жаратканда, аны хан көтөргөнгө туура келген.
Чыңгыз ханды хан көтөргөн көзү туура келген, Наполеонбу же жана башка. Ошол ал хандык орунга отуруп туруп анан адамды болгон мүмкүнчүлүк баягы жердик бийликти кошо алып туруп анан элди өстүрбөсө, ал үйдө жатып өстүргөндө, элдин башына бир дөперестер барып алып, мисалга да, көңүлдөрүн албасын, бирөөлөр үсөн кубушту сатып, бирөөлөр каркараны сатып, мисалга ушо кыргыз улуу эл экенин, анан могу доордун талабын билбей атат да, жана адамдын гени жетилгенин, адамдын гени жетилгенде могу анатомия, мен ошо астрологиянын ролун аткаргандай, анатомия өзү астрологиядан жаралат, дененин курсагында бир энергиядан эле жаралат өзүчө адам. Жана эне мындай полноценный көңүлү көтөрүңкү жүрсө, жакшы бала төрөлөт, кысылып төрөлсө, майып бала төрөлөт дегендей. Ошо анатомия, астрология ролун аткарчу доор келгенин билбей, элди өстүрө албагандыктан жанагы шишик, писик, жара, керек болсо анатомия, астрология ролун миссиясын аткара албагандыктан ар бир үйдө кырсык кыйынчылык болуп атат. Ошондуктан куткаруу үчүн баратам, баргам. Баары бир болчу нерсе. Экинчи себеп, ушул жаңы доордун талабы бул кыргыз элине бул окумушта ойлоп табылган нерсе эмес, мен жазып аткан нерсе. Же болбосо мендеги касиет окумуштууга же президентте жок мындай нерсе. Ошол нерсени дүйнө башчыларына түшүндүргөнү, дүйнөгө түшүнүк бергени, адамзатты куткарып калганы үчүн барам, же болбосо бир кандай бир жолу чыгат, баары бир бул болчу нерсе. Бул вселенный программа. Мисалга вселенный программа кандай? Мисалга жердик программада деле күчтүү мамлекет мынауну курабыз десе курат, муну ошол сыяктуу аракеттерин ошол сыяктуу эле бул вселенныйдин эле программасы ошол элди өстүрдү, деңгээлин жеткирди 21-кылымга чейин. Эми ошол адамды ушул эле турпаты менен ошо периштедей, инопланетандай бийик түшүнүктө жашап калууну каалап атат. Керек болсо бул доордо адамда өлбөстүк пайда болот. Мисалга жашаруу, кадимки эле өлбөстүк, 100 жыл, 200, 500 жыл, 1000 жылдап эле жөн эле жашап калат да. Мисалы мурун 60-80 жыл өмүр болсо. Эмнеден пайда болгон дегенде, өлүм эмнеден пайда болду? Мына мен ушуну да ачып берем, дүйнө элине кыргызга. Эмнеге дегенде, өлүм мисалга ошо кысылуудан, кыжаалачылыктан, адамы майда түйшүккө түшүп алгандан, эмоциядан, жана анатомия, астрология ролун аткара албагандыктан ушундан эле өлүм пайда болуп кетти. Ушул жерде эки суроо пайда болду да. Биринчисин айтайын. Мисалы биз Кудайды кабыл алганда бул башкача бир зат, ал эч нерсеге муктаж эмес деп билебиз. Эч нерсеге муктаж эмес, ал каалаган нерсени кылып кое алат. Мисалы ошол эле ааламды, космосту, жерди, ал эмес биздин жан дүйнөбүздү да ошол жараткан. Эми бул жерге келгенде Сизге келген. Ооба, мен Кудайды ошондой деп кабыл алам. Анан кийин азыр Арстан Алай өзүн жаңы Кудаймын деп атат. Биз Кудайды жогоруда айткандай биз өзгөчө бир зат катар түшүнүп алганбыз. Сиз вселенныйды айтып атасыз. Арстан Алай демек вселенныйга муктаж болуп калат абы. Мисалы сизден энергия алып деп аткандай. Сиз же болбосо сиз мындай билимдүү адам, журналист адам, сиз илденген адам. Мен сизди лично сыртыңыздан сыйлайм. Сиздин түшүнүгүңүз туура. Кудай Алла дейли, мисалга Алла теңир, Бог, бул вселенный, эчтекеге муктаж эмес деп сүрөттөлөт. Кайсы бал китепте болсун, кайсы ыйык китептерде болсун. Ошол сыяктуу эле ошол мага отургандыктан, мисалга мен эч нерсеге муктаж эмесмин. Кыргызга быйыл оорчулук болгондуктан, мисалга да кышты жоюп койдум. Мисалга. Мына мен Кудаймын да. Анткени эмнеге мен кышты жоя алам дегенде, Марстын энергиясы, керек болсо планеталардын энергиясы дагы бул Кудайга муктаж болот экен. Демек Марстын энергиясында сиз башкарасыз. Мен керек болсо мынтип берилет, мен мындай шашып калдым, экөөбүз кечинде эле сүйлөшүп калдык да китептерди ала келбей. Адамдан, ошол өскөн адамдан, күндөн адам энергия албай эле, күнгө ошол адам энергия берип коет деген жер бар да. Мен мисалга керек болсо ошо Марска, күнгө, абага энергия берип коем, ошо асмандагы Бог. Элестеткен Бог сыяктуу эле мен азыр берип коем. Ошол эч нерсеге муктаж болбогондуктан мен табият аркылуу адамзатты башкарып атам. Экономикасы менен кыйынсыны ошо Кудай, жерде Кудай болуп алганда алар башкарабыз адамзатты. Ошону мен экология менен вирус, куюн, булут жана башка менен башкарып атам. Ошондуктан кадимки эле баягы бул
мисалга мен Кудайым деп чыкканда жердеги адамдар ар кандай кабыл алды, күлгөн да болду. Мен түшүнөм адамды. Историяда мындай болгон эмес жашоодочу. Ошон үчүн алтын доор деген аталган ошо экен да. Ошон үчүн адамдын гени жетилгенде аалам ролун аткарып калат. Мен эле Кудайым деп чыксам эми орустардын да бирөөлөрүнүн билдирүүлөрүндө жүрөт. Мындай видеолорум кыскача мага бирөөлөр жөнөтүп калат. Пара стать богам деп, пара стать человек богам деп уже мындай астрологдор, психологдор бир нерсени изилдеп баштады. Мунун күлкүсү жок. Анан алар Кудай болбойт. Алар бир мындай вселенный сыпатка өтөт да. Ангел деп коет, инопланетян деп коет. Ошо китепте берилгенде инопланетяндык деңгээлге. Же болбосо баягы иностранецдей болуп калат деген сыяктуу бөлөк планетанын ээлерине окшоп калат адам деген түшүнүк да. Мына аягы. Өткөрүүчү болуп калат экен, орусча айтканда переходник болуп. Энергия өткөргүчкө өтүш керек, тело деп берилет. Эми экинчи буга чейинки ошол жоопторуңузда жанагы адамдын өлүмү, картаюусу жөнүндө сөз кылбадыкпы? Арстан Алай өлөбү? Арстан Алай өлбөйт. Арстан Алай телосу жашарып атканын мисалы мен өз башыман өтүп атам. Анан бул эмнеге андай болуп калат экен десем, керек болсо бутумда кичине көлчө бар эле, ошо да жоюлду, 1-2 жыл болуп калды. Анан эмнеге андай экен дегенде, көрсө бул энергияга адам мына тамак деле почти ичпейм, бир түштө гана бир аз обед ичем, анан тамакты ичпейм да. Бир аз кымыз ичем, мындай аян катары кымыз алгам. Анан тамак ичпейм. Ичүү да токтойт экен да. Мындай ичип жөө, тамакты. Демек биздин баягы материалдык муктаждык сизде жок. Анан бул энергия киргенде өлбөстүк да пайда болот экен. Анан мен өзүмөн жашарууну сезип атам да. Мындай кол баштарымдын кадимки эле өспүрүм курактагыдай агарганын, жүзүмдүн чарчабастыгым. Анан эми бул жомок эмес, бул чындык. Бул жерден дагы баягы 10 жыл мурда кыш болбойт, же болбосо баягы элдин арасында сөз болуп кетти, зима не будет дегенбиз. Бирок ал маалдарда тескерисинче кыш катуу болгон, быйыл кыш жок болду. Эми жазында суунун көлөмү ар кандай болот деп сөз кылып атабыз. Эми ал жакты дагы өзүңүз карасаңыз керек. Кийинки суроо мындай болуп атат да, мисалы сиз Кытайга, бул азыр биз ковид деп аткан орунду Кытайга мен жөнөткөм дедиңиз эле. Анан бул жөнүндө кытайлыктар өздөрү билдиби? Эми аны мен кийин айткан жокмун, мен жөнөткөм деп. Мен мурун айткам. Анткени ошол Арстан Алайдын кантип дүйнөнү башкарып кетет, Кудай ролун кантип аткарат деген улуу чындык деген китеп бар. Ошондо мындай деген жер бар. Вирус жөнөт, куюн жөнөт, булут жөнөт депчи. Могу заманды тебелеп, тепселе, коркут, бул могу дүйнөнү жой деген жер бар. Табият аркылуу адамзатты башкар деген жер бар. Жанагы мен Атамбаевди, Сооронбай Жээнбековди, Матраимовдун, Чубактын сүрөттөрүн коюп, сотто деген жерлер бар. Мисалга да, кимди болсо сотто, жакшы болсо ошо мээримтөк, же болбосо сенин батаңсыз бир мамлекет дагы өнүкпөйт деген жерлер бар. Ошондуктан ал Кытайга вирус жөнөтөм деген сөз эмоциядан чыккан. Ал баягы Солтон Сарыга курулушчулар, Кытайдын курушчулары бир нерсе куруп, анан теңир тоолуктары урушуп, бир жазда, бул жазда болгон, жер көгөрүп, жайлоого мал көчүп барган кезде анан алар карызын сурады. Ал кезде Сооронбай Жээнбеков президент эле. Посольство аркылуу мен мындай техниканы көп чукулабасам дагы, баягы сайт новость издебесем дагы анчам жугуп турабыз да, жардамчылар бар, мындай маанилүүсүн. Анан ошол кезде мен теледе отуруп анан айткам. Кудай жерге түштү. Эми көрүнгөн мамлекет Кудай боло бербейт, башкарбайт. Анын үстүнө улуу кыргызга түштү. Ментип айтылат ааламдан. Кыргыз тукумун коргоочу, адамзат тукумун оңдоочу жалгыз булаксың. Бул менин да бир касиетим да, мисалга да. Анан мен кыргыз тукумун коргошум керек деп анан ошондо 4 миллиард долларыңбы, эми баягы мен суммасын билбей эле да, көрсө 1,5 миллиардтай эле экен. Именно Кытайга карызбыз. Мен муну 40 миллиардка чыгарам. Сен эгер карызыңды кечпесең Кытай деп. Анткени биздин YouTube каналда Арстан Алай кут дегенде ошо 1 саат сүйлөп, Next TV'дан, Манастан анан ошого көчүрүп койчубуз, баягы жардамчылар. Анан ошол жерде баягы кыздар айтып калды, Кытайчага которуп алып көрөт экен деп. Эми мисалга биз Кытайдын флагын илип, анан Россиянын, Американын үстүнө кыргыздыкын илип, кыргыз аура катары, Кудай катары башкарат. Как человек, если представить, баштын орун Америка аткарат, көкүрөктүн ролун Россия аткарат, адамзатты сактап калуу үчүн күрөшөт. Баш табиятты сактап калуу үчүн күрөшүш керек. Кытай майда түйшүктөн бут колдун гана ролун аткарыш керек. Бут эч качан баш боло албайт да. Ошол бул эми ааламдык программа, менин шартым.
Ошентип туруп анан мен вирус жөнөтөм, куюн жөнөтөм, булут жөнөтөм дегем. Анан ааламдан берилет Арстан Алайдын энергиясы менен жана Кудай энергиясы, мындай телосы менен энергиясы жуурулушуп, муну аябай аң сезими бийик деп баягы минткен деле касиет иштеп калган кез бул 2020-жылдан баштап чоң бурулуш болот деп. Анан ошо 2020-жылга бир ай, жарым ай жетпей анан ошо ковид башталды да. Алар кытайлар өздөрү билдиби? Арстан Алай жөнөткөндүгүн. Биз айттык да. Андан кийин айттык, орусча айттык. Анан эми ал билген билбегени ал менин ишим эмес. Эми маселе бул эми азыр билбесе, баары бир дүйнө эли билет да, бул Арстан Алайга баш ийиш керек экендигин, баш ийбесе ошо табият аркылуу кырсыктата берерин, кыргыз улуу эл экенин баары бир дүйнө акыры билет. Ошого такап келет. Азыр мындай болуп калды да, ошол COVID-19 деп ооруп атабыз, 20-жылдан баштап келип баштады. Анан дээрлик кыргызстандыктардын баардыгы ооруп бүткөндөй. Ким болбосо дагы оорудум болуп атат. Сиз оорусузбу ковид менен? Ковид өзү оору эмес, жанагы инопланетяндар жерге түштү деп атпайбызбы? Алар бир душал экен деп. Анан ошолор абанын составында болгондуктан аба коюлду. Анан адамдын психологиясы ошол мен аалам экенмин, мен улуу экенмин, менин анатомиям, астрология ролун аткарыш керек экен деген түшүнүк болбогондуктан ал баягы кысылып эмоцияда жүргөн адамдар ооруп атат. Болбосо бул энергия, баягы бир жан кирди да ичине. Сизге кандай болду бул? Мен муну сезген жокмун. Ооруган жоксуз? Ооруган жокмун. Анткени менин психологиям башкача. То есть мен мындай андан чоң жанды кабыл алдым. Элге инопланетян жаны келип атса, мага Кудай Марстын энергиясы дегендей чоң энергия келди. Сиз мисалы жалаң эле кыргыздын эмес, кыргыздан чыккан ошо жалпы ааламдын кудайы болуп атасыз да? Адамзаттын, табияттын, планетанын болгонду. Не себептен кайсы бир улутка, мисалы ошол эле жанагындай Американы айтып атасыз, же болбосо Кытайды айтып атасыз, Америкага куюн жөнөтүп, Кытайга оор жөнөтүп, бир улутту өйдөрөөк көрүп, бир улутту ылдыйраак көрүп атасыз. Бул себеби эмнеде? Себеп дегенде Кудай менин билишимче бардык адамзатты өзү жаратып, бардыгына өзү бирдей мамиле кылган зат. Адамзатты улуу деп кабыл ал дейт. Ал эмне деген сөз? Мисалга мен сизди улуу деп кабыл алам. Анткени сиздин жаныңыз ааламдан келген, ааламга кетет. Ошо ааламдык адам кызматты билбей эле адам кырсыктап атат. Мен мисалга бардык адамды улуу деп кабыл алам. Энелерди андан улуу деп кабыл алам. Себеби аялды Кудай алсыз жаратты, бирок өзүнүнкү кудуретти, кереметти, сыйкырдын баарын көтөрүмдүүлүктүн керек болсо, аялда ошо кудайлык сыпат бар да, керек болсо. Батасы тез жүрөт, көтөрүмдүү, мисалга 2 баланы эркек бага албайт, эне 5 бала менен калып деле бага берет. Ошо сыяктуу мен улуу, бардык адамды улуу деп кабыл алам. Бирок Америка, Кытай, Россия, Европа деген улуттар бул өнүккөн экен дагы, Кудай тарабынан экономикасы өнүккөнбү? Өздөрүнүн ошо орду бар экен. Мисалга кыргыз ааламдын, инопланетяндын ролун аткарып калган болсо, Америка табиятты сактап калуу үчүн күрөш керек болот. Мисалга азыр көрүнгөн мамлекетке санкция сала бербей, сен табиятты коргоп кал деп аракет кылса, Америка сакталат. Орус эли, Европа эли ошо менден программа алып, акыры адамзатты биз астрология ролун, анатомиябыз аткарыш керек экен, генибиз жетилиптир. Эгер генибиз жетилип астрология ролун аткарбасак, кырсык ошон үчүн болуп атыптыр, оор ошон үчүн болуп атыптыр, рак шишик деген оор ошондо болуп атыптыр деп адамзатты сактап калуу үчүн күрөшпөсө, анын миссиясы ошо да. Ошон үчүн кырсыктай берет. Кыргызды Арстан Алай сактап калды. Анткени кыргыз мына табиятты сактап калса болот, айтса болот, көрүнө. Адамзатты сактап калса болот, ал көрүнө. Ааламды кыргыз сактап калат деп айтылат да, миссиясы. Аны мен башым катчу да, ааламды кантип сактап калабыз? Көрүнбөгөн нерсе болсо, көрсө ааламдын ролун аткарып калуу эле бул ааламды сактап калуу экен да. Атанын баласы жакшы чыкса деле атанын аты калат да. Ошол сыяктуу миссиясын аткарбагандыктан анан алар кырсыктап атат. Мен ошол миссиясын талап кылып атам. Болбосо адамзатты бирдей эле көрөм. Буга чейинки маектин жүрүшүндө сиз айтып калдыңыз. Мисалы адам күнгө энергия берет, Марска энергия берет деп баягы мындайча айтканда ааламдагы телолор, асман телолоруна дагы адам энергия берет деп атасыз. Бирок маектин башында мындай айтып калдыңыз, 4 жашыман баштап мен аян алып баштадым деп. Эгерде сиз ааламга энергия берип аткан болсоңуз, мындайча айтканда сиз ошол эле вселенныйга муктаж болбогон болсоңуз, аянды кимден алдыңыз? Бул 4 жашыман баштап көрүнүш көрчүмүн дедим. Аян алчумун. Ошо көрүнүш көрчүмүн. Анан мектепте окуп жүргөндө, андан кийин армияда деле ушинтип.
Биринчи аянды 30 жашыман баштап 98 жылдан баштап алдым. О доор алмашкан кезде мындай кагаз жүзүндө бүгүнкү күнгө чейин мисалга. Анан көрсө бул мындай болгон экен да. Мисалга жанагы Сооронбай Жээнбековду сезонуң бүттү кет деп чыктың го. Мирным путем власть должны передать Абдулдаеву, это селение условия деп. Эми мисалга бул деле аян да, мисалга да. Анан көрсө ал өзүмдүн ичимдеги эле энергия кайра эле баягы умума берет да, мындайча айткандачы. Оюма келет. Ички энергия мээге берип атат. Акылга берип атат. Мындай баягы оюң келип деле, оюңа бир нерсе келип деле акылың менен ооба ушундай болушу мүмкүн деп анан таразалап туруп анан ход кыласың да, или бой шакты деле мындай жашоодо деле. Анан акыркы убакта ошол 2010 жылдан баштап баягы ичимен мындай чыгып калды да. Анан эми мунун эч кандай күлкүсү деле жок. Муну тетирсинче мындай деген сөз бар кыргызда. Эки көзүң көргөн не пайда, көкүрөк көзүң көрбөгөндөн кийин дейт да. А биз могу эки көзгө карап эле адам адашып алган, ошол жана истинный миссиясын жоготуп алган, өзүн познать эткен эмеспиз, эмнеден жаралганбыз, кайда барабыз, жөн эле мындай. Ушул жерде адамдын жаңылыштыгы. Анан телосы мындай кысылып жүрсө, кыжаалат болсо, мисалы жана саясатчылар булар байланыш деле албайт. Буларда мындай ой жүгүртүү деле жок. Себеби алар бир мындай көрүнө нерсеге байланып алган. Бүгүнкү тиричилик менен бүгүнкү эмоция менен, бүгүнкү жанагы коалициясы менен ушинтип эле ошого байланып калган да. Бул адамдын телосы, бул чексиз нерсе. Ааламдан жаралгандан кийин ошо ааламдагыдай эле жердин кудайы ким эми? Жерде жолборс кудай эмес, арстан кудай эмес, мисалга да, эмне күчтүү болсо, жердин кудайы адам да. Ошон үчүн жерге мындай кудай кылып эле жараткан. Ошону ошончолук ум берген. Мисалга арстанга асуу берди, арстанга каруу берди, мисалга Токойдун падышасы. А ошол сыяктуу адамга да баарын берген. Биз ошону иштете албайбыз. Эми мындай болуп калды. Жогоруда сурап калбанбы? Арслан Алай өлөбү десем, жок өлбөйт дедиңиз. Бирок Арслан Алай төрөлгөн да. Төрөлгөн болгондо, мисалы ошондо Арслан Алай кудай болуп турса, азыр демек Арслан Алайга чейинки аралыкта да күч болгон да. Арслан Алай төрөлүп аткан болсо, ал күч кайка кетти азыр? Эми ошону түшүнүңүз. Жана айтып атпайбызбы, адамдын гени 21-кылымга чейин жетилиптир. Ага чейин андай кудай чыккан эмес адам арасынан, болгон эмес. Гени жетилген кезде анан аалам кейди. Бая бала жетилсе деле ата тапшырмасын берет да. Чүгүм сен түшүндүң, сен чоңойдуң, бөбөктөрүң минтип кара, сен моунту үйүңдү бириктир дегендей эле ошо Арслан Алайга же болбосо кыргыз журтуна ошол берди. Ал кирип кетти. Ал жок, ошон үчүн жана сыйынып атат, ыйлап атат, суранып атат, бербей атат. Ага караганда ошо жаңы кудай, тирүү кудай, оосу бар кудай, тили бар, уму бар кудайга келсе, ал өстүрүп кеткен атат. Демек менин түшүнүгүмдө Арслан Алайды ошол вселенная пайда кылгандагы өзүнүн миссиясын өткөрүп берди. Гени жетилгенде Арслан Алай жетилди, өзүнүн миссиясын өткөрүп берди, өзү жоюлуп кетти. Асман пустой калды деп берди. Эми түшүнүктүү. Эми соңку суроо болсун. Алдыда кандай пландарыңыз бар? Мисалы, дагы бир жолу кайталайын, Америкага куюн кетти, Кытайга вирус кетти. Мен дүйнөнү башкарып атам. Болгон жок. Эми пландарыңыз? Мисалга, анан бул жерде мынтип айтылат, эски кудай банкрот деп берилет. Жаңы кудай пайда болду, ал наместе баштайт, наместе иштейт, наместе эсептешет дей берет. Ал эмне деген? Учурчак менен дүйнөнү башкара берет. Көрүнбөгөн дүйнөнү да башкарат. Ал арбай, периште, шамал, куюн, мисалга аба көрүнбөгөн менен ал катуулап барса шамал болуп урунуп атпайбы? Мен аны да башкарам. Анткени ошого да жоопкермин да өзүм. Пландарыңыз? Пландарым кече айттым, ошол асман деген шаар курулат деп атпайбы? Бул курулбаш керек. Себеби бул кыргызды карыз кылып коюу эле бул чоң Кытайдын проектиси. Асман шаары курулгудай Кыргызстандын эч зарылчылыгы жок. Биринчиден, мында мисалга балыкчыга көчүп барып, а жерде же нефти чыккан жок, же газ чыккан жок. Мисалга да эмнеге курулган? Мисалга Ленин деле курганда Тоо ташта Коктуголотто жашаган адамдарды айылга кургуп, ошол жерге мектепке оку деп, ошол жерге чарбаны уюштуруп, ошон үчүн түшүрүп келген, ошон үчүн колхозду, совхозду, айылды курган, шаарды курган. А бул жерде эч кандай зарылчылык жок. Көлдө нефти чыккан жок, газ чыккан жок жана башка. Экинчиден, жаңы доордо кыргыз карысы жок, кайгысы жок жашаш керек.
Бул мисалга карызың болбосо кайгы жок да, тынчуктайсың да. Ошон үчүн бул карыздын кайгынын кереги жок. Үчүнчүдөн мисалга логистический центрди ат башыга урабыз дейт, эл макул болбосо ал токтоду. Мисалга да алар жөн эле территорияны кеңейтейин деп атат да. Мисалга өнүкчү мамлекет ошон территория кеңейтет да. Мисалы Үсөн Куштан канча жерди алып койду. Ал жер болсо мына алып койгон участок деле бир канча жылдан баа болуп атпайбы? Мисалга андан кийин анан эми балыкчы көлдү баягы мисалга мына тескиттиге деле $5 миллиардка жакын доллар салып, эми ал көбөйгөндө проценти менен канча жылдан $5 миллиард кайтарыбыз ошол болуп атат. Эгер муну бере албаса, тести өз башкарыбызга өткөрөбүз деген договору бар. Ошол сыяктуу эгер эртең асманды салып карыз кылып койсо, анда булар да ошондой договор кылат. Эми сиз эмне кылайын деп атасыз? Бул курулбайт. Мен ошого энергия жөнөтүп коем. Мисалга да, мындай кара күч менен, тил менен мисалга мен ага каршымын. Экинчиден, мен кыргызды өстүрүп алдым. Эл кандайдыр бир деңгээлде өсүп алды. Мүмкүн менин эмгеги, мүмкүн мигрант болду, мүмкүн өсүп атат. А бийлик артта калып калды. Мындай түшүнүгү пас болуп калды. Ошондуктан менин максатым элди өстүрүп кетүү, дүйнөнү башкарып кетүү. Ошол Арстан Алай жалган дүйнөнүн жолун жабуучу, чыныгы дүйнөнүн жолун ачуучу жалгыз сот дейт. Мен ошо чыныгы дүйнөнү ача берем, жалган дүйнө жолун жаап кете берем. Бул менин истини миссиям да гана аткарып кетем. Жаңы ушундай жеңил кыш сыяктуу дагы бир нерселериңиз барбы? Адамзаткабы? Адамзатка мен ошол боштондукка чыгарам. Адамзат өзү ошол жер жашоосуна байланып алган. Материалдык бир пландарыңыз барбы? Материалдык, мисалы адам сиз айткандай көзү менен көрүп, жон териси менен сезе тургандай бир нерсе кыласызбы? Жакын арада. Пландарда. Эми мынтилет кыргыз элинин жаны Арстан Алайда дейт. Орто Азия элинин жаны кыргызда дейт. Мисалга да, анан Орто Азия элин ошол кечээ Тажикстан өйдүлдүйлгандан кийин эми кырсыктатайын дедим. Кырсыктатайын дедим, себеби кыргызды тааныш керек. Жаны кайсында экен депчи. Мисалга менин эмнеден жаралгам? Эне атаман, эне атамды сыйлайм. Эне атам элди сыйлайт, эл Кудайды сыйлайт. Ушинтип бир мындай болуп кетет өзүчө. Анысыкандай мындай жон териси менен сезе турган нерсе мындай дүйнө башчылары эч кандай эскиче жол таппайт. Мен талкалай берем. Мени тапкыча. Кытайга жөнөткөн вирусту, куюнду мен булутту чыкырып койгон жокмун. Ошол жерде ал кайсы күнү болсо мынтет Арстан Алай сүкүт менен адамзатты от казанга кайнатат дейт. Улам отун ыргытып койгондой. Мен кайната берем. Эмнеге дегенде ошо Арстан Алайдын, жаңы Кудайдын жолушу доордун талабына көңгүчөңдү мен дүйнөнү жон ошо сиз айткандай жон тору менен мындай күбө болгудай мен кайната берем. Аларды кыйнай берем. Кабыл алдырсачы. Иә. Мисалы жакшылык берип, мээрим төгүп тескерисинче. Жок, андай болбойт. Ушундай бир жакшы зат турбайбы деп келе тургандай. Анткенде булар көнбөйт экен да. Мисалга көнбөйт экен, эски жашоосунан чыкпайт экен. Материалдык мирден чыкпайт экен. Бул улуулук эч качан өтпөйт экен. Качан гана кырсыкканда, ооруганда, кыйналганда анан издейт экен да, мисалгачы. Анан ошо жон торусу менен биле тургандай деп сиз айттыңыз. Эми көрүнө Кудайдын көрүнө кереметине карап анан Кудайга ишенет экен да адамзат. Мурун Кудай көрүнбөгөндүктөн ошон үчүн атеист болгон, жол босалдын көрүнө энергиясы болбогондуктан ар ким ар нерсеге сыйынган, ар кандай түшүнүктө болгон. Эми азыр көрүнө кадимкидей эле жаңы Кудай, сиз жер жашоосуна келипсиз, биз эмне кылышыбыз керек деп башчылар мисалга мынтип берилет, дүйнө кантип бир кетти бос үйдө элестетет, сүрөтүн ала албай үлгүрбөй калдым. Арстан Алай түндүк болсо, ууктар бир кетти. Ууктар керегени сактап калат. Ууктар ким? Президенттер. Дүйнө президенттер, адамзат президенттери, саясатчылар, журналисттер. Журналист сиз баштап, тарыхчылар, окумуштуулар. Анан ушул информацияны алат экен, алар жооп керек экен. Мен түндүктүн ролун аткарганга милдеттүү болсом, алар ошол информацияны алып түшүнүп туруп, анан керегени сактап калганга, керегеде карапайым эл, улуттар, жалпы улут. Анан жаштар, анан жанагы керек болсо манасчылар, көз ачыктар дагы керегеде турат экен. Бир кыз манасты билген менен, бир кыз бир көрүнүш көргөнгө менен, аларда илим, менде знания болбогондуктан, ошентип анан адамзат бир мүнөзгө өтүп, бир идеяга өтүп, ошон үчүн жанагы дин жоюлат жаңы доордо.
улут деген деле түшүнүк жоюлат, баягы адам экенбиз деп калат. Табият бейишке айланат, кыш жоюлупчу. Ошентип анан баягы дүйнөлөшүү бир боз үйдөй болуп адамзат биригип калат. Ошого чейин мен көрүнө жана сиз айткандай мээримини төгүп койбойсузбу? Жок, болбойт экен. Анткени эски жашоого жабышып алган экен да, материалдык мирге жабышып алыптыр, же болбосо баягы көрүнөгө. Анан ошол кезде анан арга жок анан изилденип келип. Ошон үчүн анан Кудай бир адам болуп анан келип атат да, айтып берейин, көрсөтүп берейин, шарт окуйун. Бир сөз менен айтсаңыз, жаңы доор качан келет? Жаңы доор башталды. Ошо процесс башталгандыктан эски доордун жанагы медицина жардам бербей атат да, дүйнөдө өнүккөн мамлекетте. Техника ошон үчүн бири жабылып атат дагы, баягы жерде жаралган баары жабылып атат дагы, анан баягы селени чындык ишке ашып атат. Түшүнүктүү. Эми азыркы тапта кудайлык миссияңыз болсо дагы убакыт таап бизге келдиңиз. Өзүңүздүн ошол жогоруда айткандай, кызматтуу милдетти түшүндүргөнгө. Урматтуу Компресс сайтынын көрүүчүлөрү, сиздер жогоруда цензурасыз маекти көрдүңүздөр. Бул жерде эч кандай тыюу жок, талап жок, цензурасы жок. Жаңы Кудай Арстан Алай менен маек курдук. Бар болуңуздар.